Корейский Айсеул сериянын самый популярный, хит продаждагы продукциясы бул гидрофильный масло. Гидрофильный масло бул эмне кызмат аткарат? Эгерде сиз күнүгө тоналка колдонсоңуз, пудра колдонсоңуз жана ошондой эле SPF бар кремдерди колдонсоңуз, сөзсүз колдонушуңуздар керек. Бул даже стойкий макияжды дагы кетирет. Өзү масло түрүндө сууга аралашканда эмульсияга айланып, колду жабыштырбай, сонун тазалап берет, пораларды терең тазалайт жана пораларды кичирейтет. Ошондуктан ушундай терең тазаланса сиздердин кожаңыздар, сиздердин коюп жаткан кремдериңиздер эффективный иштейт. Сөзсүз түрдө алыңыздар, сунуштайм. Анткени азыр баардыгыбыз эле SPF бар крем же тоналка колдонуп жатабыз же кушондорду. Сөзсүз SPFти кечкисин жууп, тазалап алып тасташыбыз керек, чтоб кожага вредный болбош үчүн да. Ошондуктан ушундай.